Саламатсыздарбы дагы бир жолу. Азыр кезектеги видеодо биз минивэн унааларын тартабыз. Биз менен видеонун аягына чейин бирге болуңуздар. Ушул Эстимадан баштаймын. Toyota, 2007 жылы чыгарылган, 2,4 объемдо, 11 800 доллар. Дөңгөлөктөрү азыр жайкы, расход жүзүнө 8-10. Кузовто өзүңүздөр көргөндөй, жасай турган жумушу жок. Салон мына ушундай, монитор бар. Бүгүн 2022 жыл 23 январь. Toyota Ипсум, 2003 жылы чыгарылган, 2,4 объемдо, 9,5 миң доллар. Пробег 166 000 километр жүргөн. Салон ачык, азыр салонду тартып көрсөтөбүз. Мына ушундай, отургучтардын абалы жакшы. Кузовдун абалы дагы жакшы, артта парктрониктер жана камерасы бар. Урулган, сызылган жери жок. Honda Odyssey, жылы 2000, 2,3 объемдо, 6700 доллар. Пробег 190 000 километр жүргөн. Дөңгөлөктөрү кышкы, жакшы абалда. Салон жабык, мына отургучтар велюр. Кузовду жасай турган жери жок, сызылган жери жок, жакшы абалда. Toyota Estima, жылы 2006, 2,4 объемдо, 10 900 доллар. Пробег 190 000 жүргөн. Дөңгөлөктөр кышкы, жакшы абалда. Кузовто жасала турган жумушу жок. Мына ушундай кузов, салон тартып коеюн. Салон мына ушундай, жакшы абалда. Обмен вариант болобу? Нет, только продажа. Только наличный акча керек дейт. Toyota Alphard, көрүп турганыңыздардай, армянский номерде, жылы 2007, объему 3, баасы 12 500 доллар. Телефон номери 0552 05 03 00. Дөңгөлөктөрү кышкы, пробег 100 000 километр жүргөн. Салонду тартып коеюн. Вложение жок беле? Жок, вложение жок. Обмен вариант карайсызбы? Жок. Обмен вариант жок экен, только наличный акча керек. Кузовто жасала турган жумушу жок, үстүндө багажник дагы бар. Honda Step, жылы 2008, 2 объемдуу, 10 650 доллар. 2 объемдо, пробег 150 000 километр жүргөн. Дөңгөлөктөр кышкы, жакшы абалда. Ассаламу алейкум. Салон тартып коеюн. Ушундай, жакшы абалда. Обмен вариант карайсызбы? Жок. Жок, э? Наличный акча керек. Кузовто жумуш жок, кузовдун абалы жакшы. Toyota Ipsum, 2002 жылы чыгарылган, 2,4 объемдуу, баасы келишимдүү дейт. Дөңгөлөктөрү кышкы. Салон жабык, мына сыртынан тартып көрсөтөм. Кузовто жасала турган жумушу жок, жакшы абалда. Toyota Estima, 2006 жылы чыгарылган, 2,5 объемдо. Баасы мунукунда жазбаптыр, эгер ээси ушул жерде болсо, сурайбыз. Салон ачык. Мына ушундай салон. Отургучтардын абалы жакшы. Кузовто жасала турган жумушу жок, арткы камерасы бар. Жакшы кузовщиктерге берсе. Honda Stream, газ, бензин дейт, 2002 жылы чыгарылган, 4 ВД, 5350 доллар, срочно сатылат дейт. Дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр салонду ачып көрсөтөм. Салон тартып коеюн бекен. Абонент учурда жооп бере Обмен албайт. вариант болобу Вызываемый вами же наличный акча керекпи? Наличка эле. Наличка, э? Кайсы канал? «Бишкек кабар» деп жазсаңыз, ооба. Мына ушундай кузовто урулган жери жок, кузов жакшы абалда. Honda Step, срочно сатылат дейт. Эси 2003 жылы чыгарылган, эки объемдо, 7700 доллар. Расход 9-12, пробег 421 000 километр жүргөн. Салон мына ушундай. Ассалам алейкум, байке. Байке, сиздикиби? Вложение жокпу? Жок. Обмен вариант карайсызбы? Жок, наличка. Наличный акча керек, э? Түшүнүктүү. Доплата мененчи? Доплата дагы жок дейт, только наличный. Toyota Alphard, 2003 жылы чыгарылган, 2.4 объемдо, 11 000 доллар. Коробка автомат, дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр салонду дагы тартып көрсөтөбүз. Салон тартып коеюн, беке. Салон мына ушундай, отургучтар велюр. Обмен вариант болобу? Жок. Наличный, э? Доплатачы? Көрөбүз мындай машина. Көрөсүз, э? Рахмат. Мына ушундай. Honda Odyssey, жылы 2000, 2.3 объемдо, 5800 доллар. Расход 9-11. Азыр салонду тартып көрсөтөм. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, беке? Салон мына ушундай. Вложение барбы? Жок. Жок, э? Обмен вариант карайсызбы же наличный акча керекпи? Доплата кандай болот? Доплата менен төлөсө? Кандай доплата? Доплата жок дейт. Салондун абалы жакшы. Монитор бар. Кузовто могул сол бамперинен башка жасала турган жери жок. Үстүндө багажник бар, жакшы абалда. Honda Elysion, 2005 жылы чыгарылган, 3 объем. Газ бар экен. Номери ушундай. Азыр салонду тартып көрсөтөм. Эми чыгып аз калдым бул дарбазанын башына. Салон мына ушундай. Баасы 7000 доллар. Кузовто жасала турган жумушу жок. Toyota Alteza, 2003 жылы чыгарылган, 2.3 объемдо, 5900 доллар. Пробег 148 000 километр жүргөн, дөңгөлөктөрү кышкы, жакшы абалда. Азыр салонду тартып көрсөңүз, мына ушундай абалда. Вложение жокпу экен? Жок, только айдаш керек. Айдаш керек, э? Обмен вариант карайсызбы? Жок, желательно сатыш керек болот. Наличный, э? Наличный. Жакшы. Доплатачы? Доплата наличка эле сата алам. Наличка, э? Аха, жакшы. Наличный акча керек дейт. Кузовто жасала турган жумушу жок, жакшы абалда. Коробка автомат. Toyota Wish, 2003 жылы чыгарылган, 1.8 объемдо, 6700 доллар. Кузовдо жасала турган жумушу жок. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, жакшы абалда. Азыр ээсинен дагы сурайбыз. Ассалам алейкум. Байке. Жакшы. Доплата менен төлөсө болобу? Эмне маселе? Акча төлөш керек бияка. Болот э? Вложение жокпу? Эми бар бир аз, көп деле эмес. Бир аз э? Ошого карап өзүңүз түшүп бересиз э? Ооба. Клиент келсе. Аларга скидка болот обязательно. Обмен вариантчы, алмаштыруу жолдорун карайсызбы? Мага акчасы менен кылып берсе да. Жакшы, акча керек э? Рахмат. Наличный акча керек дейт. Дөңгөлөктөрү кышкы.